Өлкө. Жеке инсан үчүн эмне чындык болсо, өлкө үчүн да ошол чындык. Алсыз эч качан кечирбейт. Кечиримдүүлүк — кубаттуунун касиети. Ата бабалардын аздектеген эрежелерин сыйлоо, саламдашуу, сабырдуулук, ыраазычылык. Тоолор улуу өлкөнүн жеңилбес уулдарын кылымдар бою сактап турат. Биз үчүн тоодон баалуу мурас жок. Аял — менин энем, карындашым, биздин кыздарыбыз, тукум улай турган жаш көчөттөр, өз өлкөсүнүн чыныгы уулдарын тарбиялоочулар, жаратуучулар. Үй бүлө — сүйүү, камкордук, дөөлөттүү. Аң сезим, акыл эсти жаңылоо, инновациялык, технологиялык умтулуу, күч зомбулуксуз аракет менен руханий кыймылга айлантуу. Бирик саясий партиясы.